Чек ара маселеси боюнча айтып коеюн, урматтуу депутаттар. Өткөндө 5-6 жолу ушинтип айттыңыздар эле, мен унчуккан эмесмин, туурабы? Бирок эми азыр айтып коеюн, эмне үчүн Ташиев унчукпай атат, бүткөн эмес окшойт чамасы деп жүрбөгүлө. Бүттү чек ара, Кудай кааласа, Кудай буюрса, бүттү. Биз чек араны толук такташып, макулдашууну бүтүрдүк тажик тарап менен. Азыр описанияны кечээ бүтүрүп келишти. Бүгүндөн баштап, 11-декабрдан баштап, азыр биз бар Тажикстанга кеттик. Мен дагы 2 күндөн кийин, эртеге туруп, бүрсүгүн кетем Тажикстанга. Так, барып, азыр ошо описанияны, картографияны баарын чызып даярдап атабыз. Кудай буюрса, ушул январдын ортолоруна дейбиз, аягына дейбиз, силерге алып келип калабыз. Баардыгы ачык айкын болот, ачык айкын. Ар бир участок боюнча, ар бир айыл боюнча, ар бир жер көпүрө боюнча мен отчет берүүгө даярмын. Кудай буюрса, биздин чек арабыз эки тараптуу достук келишимде Тажикстан менен, Тажикстан тарап менен кыргыз тажик чек арасы достук келишим менен чечилди, Кудай буюрса. Эми чек ара чечилгенде сен уттуң, мен уттум деген сөз болбош керек. Баардыгы макулдашуу менен, достук тарап менен чечилди. Аны силерге маалыматты беремин.